Жигиттер, баардыгыңарга салам! Силер менен Ак Кыргыз. Мына, буюрса, мен келдим, жигиттер. Россиядан баштап, буюрса, Кыргызстанга келдим, өзүмдүн айылыма келдим, жигиттер. Буюрса, жигиттер, мына бүгүн R8 жана плюс R9 чыгарабыз, жигиттер. Ишенем, билем, жигиттер, силер мени аябай ушундай сагындыңар болуш керек, жигиттер. Эгерде, жигиттер, мени тааныбасаңар, мен өзүм туулган жерим Таластан болом, Ак Жардан төрөлгөм, жигиттер. Жана менин жашым азыр 23тө, жигиттер. Жигиттер, билем, силер ушундай күттүңөр, ушундай алыстыктан бери келген видеомду мына чыгардым, жигиттер. Мына ушул видео мындай узунураак болот баягыда видеолордон караганда, жигиттер. Мына, жигиттер, бизде мына меню баягыдай эле эскидей, буюрса, жаңы чыгат ак дагы экинчиси. Билбейм, бирок кайсы убактарда чыгат, бирок чыгат, жигиттер. Ошондо дагы видеолор да болот, жигиттер. Так, жигиттер, мына ушул видеобуз биздин R8 жана плюс R9 болуп чыгат, жигиттер. Эгер менин каналыма катталбасаңар, жигиттер, катталгыла. Азыркы бизде каналыбызда 93 адам болуп калды, жигиттер. Биздин дискордубуз бар, жигиттер. Дискорддун ичине киргиле жана биз общение кылабыз, жигиттер, общение, печенье. Так, оюнду баштайбыз, жигиттер. Өзүмдүн аккаунтумду бул жерге сохранить этип коесуңар, жигиттер, дагы бул жерди билбесеңер. Так, мына облако деп коет, жигиттер. Ошону восстановить деген нерсени басасыңар монтип. Восстановить дегенде биринчи жака туруп калат. Баягы мен нерсе ойногон нерсемди улантып кете берем, жигиттер. Эми настройкага киребиз, жигиттер. Настройканы бат баттан кое коебуз, буларды күйгүзүп күйгүзүп коебуз. Мына могуларды күйгүзөбүз. Потолок на экран кылабыз, буларды экинчисине коебуз, буну биринчиге коебуз. Так, ничего, маленький кнопканы буларды басып коебуз. Могу биринчи галочканы күйгүзүп коебуз, эң этегисин күйгүзөбүз. Так, эме средний боло берет. Игрок, могуларды көрсөтүп койсоң болот. Так, мындайраш. Так, принимать, все. Эми играть басабыз, жигиттер. Эт, жигиттер, силерди сагындык го биз дагы. Мен дагы ошо өзүм канчадан бери тарта албай, ушундай убакыттарым болбоду, жигиттер. Жумуштарым болуп, иштерим болуп, жолдон интернеттен тарта албай, ошон үчүн видео тарта албагам, жигиттер. Мына кирдик, баягыдай эле, жигиттер, баягы эле додо, динозаврларыбыз баардыгы эле ошондой экен, жигиттер. Баягы печка койгонбуз, билесиңер, э. Так, сыртка чыгабыз. Динозаврлар аман эсен бекен? Так, бул жакты көрсөтүп коеюн силерге, жигиттер. Буларды грядка деп коет, жигиттер. Грядканын ичинен наркотик жасасаңар болот, жигиттер. Жанагындай кол менен терип жүрбөйсүңөр, жигиттер, ошонун ордуна ошонун өзүнүн жемиштерин алып алып туруп, бияка салып койсоңор, жигиттер, эмне болот? Өсөт, жигиттер. Трубаны алып алып туруп, мындай кылып туруп коюп коесуңар, жигиттер. Трубалар уже эле оюндун баштаарынын алдында эле ачылат, жигиттер. Эгер билбесеңер, грядка деген 9-уровеньде ачылат, жигиттер. Рекламадан түшүп калып, мен средний ушунун чоңураагын эле эме болуп калган, мага түшүп калган да. Эми реклама деген мына турбайбы, могу подароктун сүрөтүчү, ошону бассаңар, ошол жакта ар кандай чертеждер түшөт, жигиттер. Ушул жакта трубалар бар, жигиттер. Могу ылдый жакта, мына 17-уровеньде могуларды, трубаларды ачып койсоңор болот, жигиттер. Кормушка деген да бар, жигиттер. Кормушка ошол динозаврларды ар бир ичине, өзүнүн ичине салбай жүрбөй, мындай, мисалы, ар бир динозавр, паразавр, уровень көтөрүп коеюн буну. Так, паразавр, паразаврдын ичине жемиш салып атык туурабы, ошол паразаврдын ичине салбай, бияка салып койсок болот, жигиттер. Бияка жемиштерди ушинтип салып, анан эттерди салып койсоңор болот, жигиттер. Муну эскирген этти алып коеюн. Бияка эт салганыңар үчүн могу раптор эт жейт да. Бул эме, мындай чөп жебейт, жигиттер, бул эт жешет жалаң. Стратопстор, аттарын окшоштуруп койгом, бирөө Арсал, бирөө Аркал экен. Ошону эми билбейм, өзүңөр комментарийге жазып койгула, жигиттер, кандай силерге динозаврдун аттары жагат. Так, бизге азыр, жигиттер, Фиоми деген мындай динозавр бар, жигиттер. Ошо грядкага бизге удобрение кылып берет да, жанагындай чөп. Ар бир динозаврларда күтүп турсаңар, бир 30 секунд сайын чыгып турат. 1 мүнөт, 1 мүнөт деп коеюнчу, 1 мүнөттүн ичинде монтип чыгып турат, жигиттер, түшүндүңөр да, заводдордо. Эмне, түш бияка. Так, муну аласыңар, жигиттер, чуркап барып туруп, мындай эмелер бар, компосттор бар да, бунун ичине мындай кылып саласыңар, жигиттер. Салгандан кийин солома да салып койгула. Анан кийин жанагы могу билесиңер эмне экенин, өзүңөр түшүнөсүңөр. Анан кийин үстүнө муну эме чыгат, сары линия турган, могу фиолетовый цвет. Ошол до конца толгондон кийин могулардын үчөө турат го, үчөө, ошол бирөөгө айланат. Ошо бирөөгө айлангандан кийин бияка салып койсоңор болот, жигиттер. Азыр бияка эми көп боло элек да. Болгондон кийин мынтип чыгып баштайт баштарында монтип баардыгы. Гүлдөп бүткөндөн кийин могу ичинде кичинекей растение турбайбы, мындай тоголок, ошолор, жигиттер, жемиш болуп чыгат. Ушул жактан анан кийин наркотик жасай берсеңер болот. Наркотик билесиңер, кара жемиш. Бияка келесиңер да, могу уступканын ичине жасайсыңар, жигиттер. Бияка саласыңар наркотик, холодильниктин ичинде болуш керек. Кана, карайлычы. Мына, наркотик деген ушундай, жигиттер, ушундай. Жанагы жерде биз тигип атат. Буну алабыз жана жаман этти дагы алабыз, бияка салабыз. Так, муну да салабыз, жасайбыз наркотик. Наркотик бул аябай пайдалуу нерсе. Бул динозаврларды билесиңер, кантип үйрөтүш үчүн ушуну жана до конца мындай укташ үчүн да, ойгонуп кетпеш үчүн бул наркотик бизге аябай керек. Ошо жасалып бүткөндөн кийин, жигиттер, буну обязательно, буну уступканын ичине таштап алгыла. Таштап койсоңор эмне болот? Жок болуп кете берет. Акырында мунун алдында линия турат го, ошол линия менен азая берет, жигиттер. Ошон үчүн ар бирин холодильникке салып койгула. Азыр биз могу фио менен эмеси бар менде, отургучу. Бул эмеден жасалат. Так, канчанчы уровень эле экен бул жерде? Баштаарынын алдында эле, мына, 10-унчу уровеньде эле атылат, жигиттер. Анан жасалышы оңой эле. Мына, кожа 20, волокно 15, терек беш штук керек экен да. Буну алабыз да, могу наркотикти эмеге салып коебуз, холодильникке. Бияка киребиз, бияка салып койдук. Эми азыр биз токойдон издейбиз. Так, үстүнө рапторубузду Так, жигиттер, бизге жанагындай эме, жигиттер, бизге жанагы вало керек, жигиттер. Вало, тери, дагы солома, терек, элекеттердин баары кошулат, таштар да кошулат болуш керек. Бизде ошолор нерселер бар бекен? Эгерде жок болсо, мына жактан азыр бат баттан чогултуп коебуз, жигиттер. Так, жигиттер, валого эмне керек, баардыгын ошону чогултуп келип, жигиттер, азыр вало жасайбыз. Так, вало каякта экен? Мына, могу вало деп коет, жигиттер. Алабыз, жасайбыз. Жасап бүткөндөн кийин издейбиз, жигиттер. Мына, вало жасап бүттүм. Буюрса, вало деген ушундай болот. Биринчи экранга коебуз, мынтип тык деп коюп. Анан кийин жемиш алып койгула, жигиттер, көбүрөөк жемиш, анткени ал явно мындай чочкого окшош да, жигиттер. Так, муну жеп коебуз, сыртка чыгабыз да, рапторго отурабыз, жигиттер. Өзүбүздүн раптор, трактор, таластык болбойсуңбу? Тамаша, тамаша, жигиттер. Так, уровень көтөрдүк, азыр издейбиз, жигиттер. Эми издейбиз, издейбиз, издейбиз. Ал өтө мындай пассивныйрээк болот, жигиттер. Мындай айтканда, фиоме деген эч кандай мындай зыян келтирбейт. Сен урсаң, анда качып кетет да, жигиттер. Ошо жана додого окшош, дагы мындай пассивныйрээк да, жигиттер. Азыр бул жактан издейбиз, тегеректерди эле түзөтүп алчы. Так, издейбиз. Бул жака барып көрөлү. Бронтозаврга тийишпегиле, бронтозаврга тийсеңер, азамат өлөсүңөр, жигиттер. Додого үчөө жабылып аткан го. Ташбака бар, бар эмес, көрүнбөйт го. Ушундай жакта да издеп таппай калабыз да биз дагы. Так, чарчап калдым дагы. Мейли, жигиттер, азыр эме кылам, издеп тапкандан кийин, анан кийин силерге айтам. Так, жигиттер, дагы деле издеп жүрөм деп кой, дагы деле издеп таппайм. Так, мына, жигиттер, ушундай эме болот, заметкалар болот, жигиттер. Буну түшүп обязательно алышыңар керек, жигиттер. Буларды алгандан кийин силерге уровень берет. Мына,. Мына, ачтыңарбы, жигиттер? Силерге уровень берет, көрдүңөрбү? Дальше издеп табыш керек Фиомени, жигиттер. Мына, Фиомени таптык ушундай кыйынчылык менен. Анан раптор келип калат. Эй, толстый. Келип калат. Ур, жардам бер, жардам бер! Так, Азан алабыз да, согушабыз. Тез жардам беребиз өзүнүн динозаврга. Тарс, тарс, тарс! Экинчи динозавр келип калат, азыр бизди өлтүрүп калышы мүмкүн баарыбызды. Сайгылайбыз, сайгылайбыз, кошо, кошо, жардам беребиз баардыгына. Мына, ушундай бир согуш кызыктуу жана бойлор болот. Анан өлүп калат экен кыргыз. Так, случайно кылабыз да, мынтип туруп, анан кийин бул жака кылабыз. Бул экен, ыя. Так, голыйбыз биз. Биз мындайынан чыкканбыз, оң жактан эле болуш керекпиз, э. Так, азыр бронялар бат баттан кие коебуз. Тарс, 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 тарс! Анан кийин бегом марш чуркайбыз да, конечно. Ошо менен ар кыргыз издей берет. Берки раптор каяка кеткенин да билбей калды. Ошо менен раптор дагы жок болуп кетти, кайда кетерин дагы ал да билбей калды. Анан кийин өзүнүн местосуна келсе, биздин раптор баардыгын жеңип коюптур. Бул эң жана сүйүнчү алда Таңсоо Диско билетти. Биздин Фиоме биягы бул жакта экен. Так, буну монтип кармайбыз да, буну стоп кылабыз, жигиттер, стоп кылабыз. Анан кийин нейтральный кылып коебуз. Жок, пассивный коюш керек. Пассивный койгондо эмне болот? Жаман мешать берет да ушуларчы. Да, буларды басып өлтүрөбүз, эч мындарды калтырбайбыз, баарын өлтүрөбүз. Так, биздин Фиоме жаныбызда. Буну пассивный кылып коюш керек. Пассивный болуп кетет. Бул динозаврду мен азыр ургандан кийин бул дагы уруп баштайт. Ошон үчүн мындай кылабыз да, муштумду алабыз, уктатабыз. Муштум менен эле уктатып койсоңор болот, жигиттер. Ура беребиз, ура беребиз жана ура беребиз, ура беребиз, ура беребиз. Эй, толстый. Ё-моё, мен биздин динозаврду өлтүрүп койду. Раптор, жардам бер! Жок, ал пассивный кылып койгом деп коем мен, жигиттер. Азыр эмне болот билесиңерби? Азыр тиги динозаврымды өлтүрүшүм мүмкүн. Ошолчу ушундай чуркашым керек деп коем. Турар менен кылсам, шыктыр, турар менен эле чурка, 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 чурка. Жанагы жерге азыр чуркап бара калыш керек, жетишип калыш керек. Жетишпей калсам, значит, рапторум өлөт да, жигиттер. Берки карнозавр өлтүрүшү мүмкүн да. Так, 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 чурка, кыргыз, чурка, чурка, чурка! Сенчи сериясы ушундай болот экен мен да билген эмесмин, жигиттер. Эмнеге бир мындай кыйынчылык болот экен, мен да күткөн эмесмин. Өзүңөр деле көрүп атасыңар эмне болуп атканын баары. Биздин кычырынын астына келип атат го. Өлүп калган эле болду, ё артисттин дагы калагы. Алабыз, даярдап турайлычы, чарчап да калабыз да го. Эми уже өлүп калды болуш керек деп ойлоп койдум, жигиттер. Болем, болем. Ой, күткөн жакпайм да, ошол жана чарчап калгандачы. Күн жактым болду эле. Красава. А, өлө элек экен. Да, жакшы да, жаны көп да мунун. Choose your destiny. Flawless victory. Карнозавр. Менин рапторум жакшы го дейм сенден караганда. Жигиттер, ана утуп койдук. Шүгүр, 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 шүгүр келтириш керек. Биздин Фио менен да өлтүрүп коелу, мейли, эми ал жактан азыр таап алабыз. Буда эмне бар экен? Мунун баары керек бизге. Так, булардын баарын эме кылабыз. Уровень да көтөрүп коюптур, жигиттер. Эмелерибиз сынайын деп калыптыр э. Эми жакында жаңы броня алып баштайбыз да. Буну биздин дыхалка коюп коелучу, ушу дыхалкабыз бат баттан өтө көрүнөт экен, жигиттер. Так, биякта эмнени ачабыз биз? Азыр эмнени ачабыз, көрөбүз. Арбалет ачылды э. Буюрса. Арбалет ачылды, жигиттер, арбалетти обязательно алыш керек. Арбалет керек бизге. Мейли. Калган уровеньдерди көрөбүз, эмне болот экен. Так. Кайра эле. Жеп коелу. Териси жана эти керек болот, жигиттер. Сюрприз, могу уже вес болуп калды уже. Лишний эле деп атабыз. Кереги жок пока бизге азыр. А мондай эттер болот, жигиттер, монда бат эле чирип кетет. Буларды ыргытып салсаңар болот. Кереги жок бизге. Кеттик дальше. Чуркап кеттик, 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 кеттик. Дагы деле оор болуп атат да. Ылдый жакта мен дагы эмелер көргөм, жанагы био мени. Ол чуркап жүргөн да. Ошол жака барабыз азыр. Өйдөрөөк жакта болчу да алчы. А мына жигиттер, таап алдык азыр. Түштүкпү? Алдыкпы? Баллон алып аркадан отуруп ыргытабыз. Анан кийин баш жака барабыз жалаң. Оглушение ошо кол менен эле уктатып койсоңор болот. Эң жакшысы мындай келтек бар, жигиттер, келтек менен урсаңар болот. Бизде келтек деле жок да, эми жасап отурган сайын болуп кетет. Ошон үчүн кол менен уктатсаңар болот, жигиттер, өзү уктайт мына, жигиттер. Айттым го, булар пассивныйраак деп бир аз. Анан кийин бирок көбүрөөк эме жейт, жигиттер, жемиширээк көп жейт деп жемиштерди. Жемиштин любой түрүн жей берет, жигиттер. Так, мындайраак барабыз. Жаман айттым да силерге, мындай кочкого окшош деп, жигиттер, окшош бекен? Эми деген ушул болот, жигиттер. Так, сохранение болду. Ушу сохранение болуп турушун да, жигиттер, сохранение болбосо эмне болот, билесиңер э? Коебуз, буларды наркотиктерди алып коебуз. Мындай алып коебуз. Калган тура берсин. Ичине салып коебуз. Эми тегеректерин карап турушуңар керек да, жигиттер, эме болуп атканда, үйрөтүлүп аткандан кийин. Так, мында салып коебуз. 7-чи уровень экен, э? 420-уровень экен. Ошон үчүн тегеректериңе карап тургула, жигиттер, могу тегеректерде жанагындай көрүңөр э, раптор, карнозавр дегендер чыгып калып жана силерге мешать бере берет да үйрөтүүгө. Ошон үчүн тегеректерди карап, байкап тургула, жигиттер. Так, бизде дагы мындай динозавр бар, жигиттер. Аты ким эле бул? Муну өтө жанына жакындабагыла, жигиттер, жакындасаңар урат силерди. Ох, ата ушу чымындарчы. Чымындар ушу жаман жеңетет ушу чымындарчы. Нормально бир видео тартып жүрөт. Так, бизге могу аты ким эле? Халикатер деп коет, жигиттер. Бул жанагы пиво ичет, жигиттер. Пиво азыр бизге ачыла элек, жанагындай бачоктор. Ошонун ичине пиво жасалат, жигиттер. Ошо үйрөтөбүз буюрса, эми буну дагы эми убакыт келет, эми кайсы видеодо болот экен. Так, бизге пиомисин ол жакта ойгонуп кеткен жокпу? Так, мындан барабыз. Мына жеп, жигиттер. Үйрөтүп, буга уже наркотик деле кереги жок, жигиттер, буну алып койсоңор болот. Эми үйдөн жасап алабыз. Баарын бияка салып коебуз. Азыр үйрөтүлөт, жигиттер. Үйрөтүлгөндөн кийин тартабыз видеону. Так, жигиттер, мына үйрөтүлдү. Эми буларга мындай жемиш берип койсоңор, жигиттер, эмерээк болот бир аз, жаны батыраак көтөрүлөт да. Могу алдында турат го, могу «здоровый» деп турат го, ошол акырын көтөрүлөт, жигиттер. Ушуну берип койсоңор, могуларды кормду басып коебуз. Так, буну өзүбүзгө алып коебуз азыр. Буну кийгизбегиле, жигиттер, кийгизсеңер, жерге түшүп калышы мүмкүн. Так, Фиону алабыз да, буну бассейн нейтральный кылып койгула, анан кийин «стоп» деп койгула, жигиттер. Буну азыр үйгө барабыз. Үйгө баргандан кийин чакырып койсок болот, жигиттер. Азыр мындараак жерге түшөлү. Жерге түшкөндө дагы бир эмесин көрүп коеюн, жигиттер. Мисалы, монтип секирдиңер, секирип баратканда монтип бутту басып койсоңор, жигиттер, акырын жерге түшөт. Кийин алсаңар, селедка да өлбөй калат. Так, азыр үйгө барабыз. Ушунча алыс болуп калдыбы? Мына, ушунча алыс болуп калат, жигиттер. Алыс болгондон кийин биздин менюга киребиз, адам сүрөтүнө киребиз, укрощение киребиз, жигиттер. Анан кийин Фионини басабыз, запрос таштайбыз, жигиттер. Запрос таштагандан кийин биздин динозавр үйгө келип калат, жаныбызга келип калат деген, жаныбызга келип калат да, жигиттер. Ошон үчүн бияка барабыз, жигиттер, биз үйгө барабыз азыр. Тиги жана алдында загрузка тура берет, галочка. Ошол загрузка до конца толгондон кийин биздин жаныбызга чыгып калат Фиони. Так, жигиттер, мына үйүбүзгө келип калдык. Мына, жигиттер, азыр артыбыздан Фиоми келип калат. Так, могу филозаврду өлтүрүп таштайлы азыр. Үстүнө секиребиз, билесиңер кантип өлтүрүштү. Муштунду баса берсеңер, өлүп калат. Так, все, азыр бул жака, үй жака туруп турабыз, жигиттер. Галочка турат, галочка көрүңөр, запростун алдында акырын мына галочка кетип барат. Ушул галочка тургандан кийин жаныбызга келет азыр, жигиттер. Ага чейин улардын уровень көтөрүп кое берем, эчтеке болбойт. Биздин бронябыз жок, жигиттер, азыр батыраак эле жасап коебуз, ал бат эле болот, жигиттер. Фиоми эмнеге керек экенин азыр силерге түшүндүрөм. Мына, могу оң жактагы галочка чыгып калды, «Фиоми» деп, «телепорт» деп жазып турбайбы, жигиттер? Ошо мына жаныбызга келип калды, көрдүңөрбү? Мына бул жерде турат. Мына эчтеке болбойт. Мындай алыс жака динозаврны алып калсаңар, жигиттер, ошону басып койсоңор болот. Так, буну алабыз, так, буну алабыз. Буга, Фиомиге биздин жемиштерди беребиз. Монтип туруп местосуна келтиребиз азыр, ордуна. Так, все, уже мына үстүнө отурсаңар болот, жигиттер. Аябай пайдалуу нерсе, азыр силерге көрсөтөм азыр эмне пайдасы, эмне жасайт бул. Бул эчтеке чогултпайт, жигиттер. Таш темир, жанагындай чөп сөп же эчтеке чогултпайт. Эми чөп чогултушу мүмкүн, жигиттер, андан башка эч пайдасы жок да, жигиттер. Бунун пайдасы бизге эмне үчүн керек экенди азыр силерге көрсөтөм. Так, биздин холодильникке киребиз, жигиттер. Мондай ак жемишибиз бар, жигиттер, «Истимбер» дейт. Ушуну алабыз да, жигиттер, ушуну алабыз да, ошол жака барабыз азыр. Так, барабыз. Автоматически үстүнө могу турат го, жигиттер. Азыр могу Фиоми турбайбы, Фиоминин үстүндө турган, мына ошонун оң жагында, Фдан баштап оң жагында турат го, могу ушу эменин турат деди, кормушканын цвети турат, жигиттер. Ошо кормушка бул уже автоматически илинди деген сөз да. Ушу менен жей берет жемиш. Азыр көрсөтөм, мындайраак турайын такап турупчу. Так, жарык болсун. Буну саласыңар, жигиттер, истин саласыңар. Анан кодун бассаңар, жигиттер, бат баттан бассаңар, мына басып атып көрдүңөрбү? Бассаңар, ушу бул бат баттан эме чыгарат мындай. Түшүндүңөр эле эмне чыгарат экен? Муну акырын ала бересиңер. Муну бияка таштап коелу, сизге мешать берүү үчүн. Муну алабыз. Анан ушундай толтура толтура чыгарат да, жигиттер. Ошонун эң пайдалуу нерсеси, биринчи көзгө кое аласыңар, жигиттер, биринчи бетине. Анан кийин Ashley! Look at завод эле. Ошо мунун пайдасы, жигиттер, ушул эле. Так, буларды чогултуп алабыз азыр. Анан кийин эмне кылабыз? Биздин алака ящиктерибизге салабыз, саломо салынып турган ящиктерге. Так, все, чогулттук. Мына могуларга салабыз, жигиттер. Акырын кетип атат. Мына ушундай болуп калат, жигиттер, көрдүңөрбү? «Удобрение деп, расходуемое» деп турат. Ошого мынтип салып коесуңар, жигиттер. Муну алып койсоңор болот, алдыңарбы, кайра муну толтуруп койсоңор болот. Болду, жигиттер. Ушинтип ар бирине толтура кылсаңар болот, жигиттер. Мен азыр экөө эле жасадым, кийинчерээк буюрса көп көптөн жасайбыз да. Эми буюрса буга солома керек, анан кийин удобрение керек, билдиңер. Муну алып келесиңер, жигиттер. Биздин эмнеге салабыз буну? Грядкаларыбызга салабыз. Ошону көрдүңөрбү, уже наркотик чыгарып калышты, жигиттер. Биринчи көбүрөөк наркотик жасасак, көбүрөөк бат баттан динозаврларды үйрөтөбүз, жигиттер. Болуп кете бересиңер. Муну алып коесуң. Эгер билбесеңер жемишти кандай түрүн салыш керек экенин, мындай саласыңар, жигиттер. Андан кийин мындай удобрение салып койгула, жигиттер. Буну алып койсоңор болот, эчтеке болбойт, жок болуп кетпейт. Жана главный, ушуларды карап турсаңар болот, удобренияларды карап туруш керек. Ушулар жок болуп кетсе, жигиттер, могу биздин грядкаларыбыздагы жер жемиштер жок болуп кетиши мүмкүн, жигиттер. Так, буларды алабыз, ар бирин алып чыгабыз монтип туруп. Так, мындай барабыз да. Биздин эмне бар экен биякта? Биздин жанагы рапторубуз бар, жигиттер. Ошол раптордун ичинде эттер калган. Ошо чириген эттерди биз эмне жасайбыз? Наркотик жасайбыз. Мунун уровень көтөрүлүп калыптыр. Буну жанына коюп койгула, анткени жаны аз, билесиңер. Так, муну алабыз да, эски эттерди алабыз. Могу көп калган эттерди, жигиттер, өзүбүзгө бышырып алабыз. Так, буга кереги жок, сок бар, балыктын кереги жок, наркотик кереги жок. Калың барктаган эгемендикти энчилеп. Так, жигиттер, келдикпи? Мына, холодильникке салабыз эми наркотиктер. Жанагы арткан наркотиктер ушул жака салып койсоңор болот. Алабыз да, алабыз и буга салабыз. Так, салдык, муну да салдык. Анан калган эттерди бияка салып койсоңор болот. Наркотик жасайбыз. Мына, жигиттер, силер менен ак кыргыз сегизинчи сезон бүтүрдүк. Эми буюрса, дальше эмне кылабыз? 10-, каякта, 10-, 10го секирип кеттим да резко. Мен айткам видеодо 8+9 деген, жигиттер, билесиңерби? Уже бонус да, эми бир аз дагы бир 30 мүнөт жүрөт. Ошон үчүн бул сегизинчиси бүтөт, жигиттер, андан кийин улантабыз. Макул анда. Кадырын туюп барктанам.